Ырчы Анжелика жаңы алган үйүнүн тоюн онлайн өткөрөт. Эстрада ырчысы Анжелика жаңы алган үйүнүн ремонту бүтсө, онлайн той берет. Бул тууралуу ырчы өзү билдирди. Айтор, үйүм сөз болуп жатат. Кайдан акча, кантип? Алтындарым, Россия жылдыздары гивтен 5 күндө 500 000 доллар таап жатса, биз жок дегенде 2-3 миң доллар таап, кредит, ипотекаларды алып, аны ай сайын жаап, 10 жылга стимул алып, жакшы жашоого умтулуудабыз. Колдогон бир гана Кудайым бар. Казакпы, арабпы, көңүлүмө жаккандай жардамдашкан инсан бар. Ал экөөбүздүн жаңы долбоорлорубуз ачылып, карантин бүтөрү менен сиздерди чакырабыз. Үйгө күндө жакындарым чачыласын чачып келүүдө. Ремонт иштери бүтсө, онлайн үй той берем, деп жазды ырчы. Ал эми социалдык тармактарда ырчы Анжелика жаңы үй алыптыр, кайсы акчасына алды, үйдүн баасы 1 миллион доллар экен деген түрдүү имиштер тарады. Жарыяланган сүрөттөрдөн ырчынын үйү Бишкектин түштүк тарабындагы Сары Өзөн коттеджи поселогунда экенин баамдоого болот. Анын жалпы аянты 312 чарчы метр. Үй чет элдин архитектураларынын чиймесинин негизинде салынган. Маалымат булагы: Барометр.kg. Даниэль Ажиевдин СИЗОдогу мөөнөтү узартылды. Бишкектин 1-Май райондук соту социалдык тармактан жалпы кыргыз элин сөккөн Даниэль Ажиевдин СИЗОдогу мөөнөтүн дагы 2 айга узартты. Эске салсак, 2020-жылдын 26-март күнү ага 313-беренеси, улуттар аралык, этникалык, расалык кастыкты козутуу боюнча айып тагылып, камакка алынган. Маалымат булагы: Аргумент.kg.